Кыргызстанда быйыл жыл башынан бери 48 аял төрөттөн көз жумду. Сиңдибиз Света жок. Аны 2 күндө эле жоготуп алдык. Өкмөттө колунда бар кишинин сөзүн сүйлөп чокчойт. Болбосо бизге ушу канча арыздандык. Коомчулук буга дарыгерлердин шалаакылыгы себеп десе, ак халатчандар муну ден соолукка кайдыгерликтин кесепети деп баалашат. Бул жерде мен айткым келет, врачтардын эч күнөөсү жок. Өкмөт былтыркыга салыштырмалуу энелер өлүмү 30%га азайганын айтканы менен, дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Кыргызстанды төрөттөн ажал тапкан келиндер көп катталган өлкөлөрдүн тизмесинен түшүрбөй келүүдө. Бул эң акыркы сүрөтү Светанын апрелде өкүл атасын юбилейип алып, ошо баласы өкө түшкөн. Анан эң акыркы ушу сүрөттүкүн. Мына бул Санжар деген баласы калды. Аябай жакшы көрчү. Мына 5 ай болду, элдер келип, звонить этип, Куран окутуп, жаш болсо да аябай жакшы ис калтырып кетиптир. Кайсы ис? Бул жашоону жакшы көргөн, элдерди урматтап, сыйлап, анан колунан эмне келчү, Света баарына жардам берчү. Света Дауталиева Бишкек шаарында жашачу. Быйыл 9 июнда 39 жаш курагында төрөттөн каза болду. Боюндагы баласына 17 апта болуп калганда, ден соолугу начарлап, 2 июнда эне жана баланы коргоо улуттук борборуна барган. 1 апта ажал менен алышып, тилекке каршы өзү да, боюндагы бала да жарык менен кош айтышты. Светанын артында 6 жаштагы уулу апалап, боздоп кала берди. Эмне деп айтам? Мына 5 ай болду. Сиңдибиз Света жок. Аны 2 күндө эле жоготуп алдык. Бир тууганды жоготкондо бул башкача экен. Мына күндүз жумуш, тияка бияка алаксыйсың. Анан кечинде жүрөгүң башкача бояка такалып, билбейсиң. Той топурларга барсаң, мындай жакшы жайгашып отуруп, анан Светаны ойлойсуң. Эмне үчүн Света, эмне үчүн мен эмес деп. Светанын жакындары анын өлүмүнө дарыгерлер күнөөлүү деп эсептешет. Алардын айтымында оор абалда төрөтканага келген аялды ак халатчандар 5 күн бою ар кандай текшерүүлөргө сүйрөй берип, шаштысын алган. Бул аралыкта маркумдун боюнан түшүп, бир канча жолу суу кеткен жана кан жоготкон. 5 күнгө созулган текшерүүдөн соң 7 июнда гана операцияга алып киришкен. 3 жолу операция жасалганына карабай, Светанын жүрөгү токтоп калган. Света экисинде больницага жатканда врачтар мынтип айтты да, ошондо эле түнү менен түшкөндө Светанын маткасын, ошо баланы баарын алыш керек болчу. Светасы тирүү болмок. Света ооруканада жатканда туугандары 1 апта бою ага каттап турушту. Кесиптештери, достору жана Казакстандагы туугандарынын бери чогулуп, анын ден соолугун тилеп жатышты. Айла кеткенде эмчи-домчуга барып, ырым-жырымдарды да колдонуп көрүштү. Бир тууган эжеси Майрам болсо, палатада анын жанынан чыкпай отурду. Ошо все нормально будет, Света. Мындай эметсең десем, аябай жалдырады. Жалдырап, Макинка, что со мной, деди? Света, все будет нормально. Бар жакшы болот. Ты только на лучшее надейся. Она, ну, ты здесь оставайся, ключи. Вот, Макинка, ключи. Ты меня дождешься, да? Я говорю, конечно, дождусь, я здесь буду, Света, пока тебя... Я за тобой буду ухаживать, Света, сегодня деп мен ошентип. Алып кетишти ылдый жака. Ошо саат 9:15-9:20 киргизишти биринчи этаждан. Ондон өткөндө унчукпай калды да, Света, үнү жок калды да. Уже жажыйып чуркап келип, кийинип уже
операцияға дарыванып баштаптыр. Аны мен деле сездим. Чуркап келип, кебетесин көргөндө эле чочугансып, эметти дагы что с ней, говорю, что хотите, то и Светаны эле алып калгыла. А если придется матку удалять, деди. Удаляйте все, только ее оставьте в живых. Маркумдун туугандары Светаны кабыл алган дарыгер Салтанат Назаралиева бул каргаша үчүн жооп бериши керек деп эсептешет. Алар сиңдиси боюнда болгонго чейин да, кош бойлуу кезинде да бүт медициналык эрежелерди сактаганын айтып, аны далилдөө үчүн бир таңгак документтерди көтөрүп жүрүшөт. Жооптууларды жазага тартуу талабы менен пикетке да чыгышты. Саламаттыкты сактоо министрлигинин адистери болсо, окуянын чоо жайы иликтенип жатканын, айрым кызматкерлер иштен алынганын, дарыгерлер күнөөлүү деп аныкталса, сөзсүз жазага тартылаарын айтып келет. Бирок эне жана баланы коргоо улуттук борборунун жетекчилиги мында дарыгерлердин эч кандай күнөөсү жок деген негизди карманууда. Компетентный докторлар, грамотный докторлар аны генетикалык лабораторияга жиберген, генетикке жиберген. Генетиктер заключение берген, сактап калганга аракет кылалы деп. Анан бизде аткан, бирок сактап калганга мүмкүн болбой калган, боюнан түшүп калган, боюнан түшкөндөн кийин кан кеткен. Анан кан кетип, ошо жанагы мен айткан кан кетүүдөн каза болгондо кийин биз муну текшергенде мунун мына көк боор деп коет да, көк боор ошо кан органы деп эсептелет. Ошо көк боорунда гематома деп коет, кан уюп калган участоктор табылган. Ошонун негизинде ал 2-3 жолу кровотечение берген. Биздин врачтар 2 жолу операция жасаган. Бул патоанатомдорго барып карасаңар болот, ошол көк боорунун сакталып турат ошол жерде. Гистологический исследование дагы эми алардын туугандарына барып да түшүндүрүп берген. Биздин врачтарчы бул жерде мен айткым келет, врачтардын эч күнөөсү жок. Ал травманы каяктан алганын биз билбейбиз. Көк боорунда көптөгөн ушу эски эгерде роддомго келгенге чейинки ошо уюп калган кандар болгондо, эски кандар болгон. Врачтар барлыгы эле случайда күчү келбей калат экен да. Эгерде күчү келип калса, анда кантип эле ошо татынакай 38 жаштагы келиндин өлүп калышын каалайт. Света Дауталиева төрөтканада жан берген соң, анын туугандары сөөктү союп, анализ жасаганга макул болушкан эмес. Эч кандай дооматыбыз жок деген кагазга да кол коюп беришкен. Бирок Светанын күтүүсүз өлүмүнөн өзүнө келе албай турган жакындары ал кагазды окубай эле кол коюшканын айтышууда. Бирок дарыгерлер алардын баарынан макулдук алынганын белгилешет. Ал эмес, сөөктү кайра казып алып, текшерүү өткөрүүнү да сунушташууда. Жок, вскрытияга бербейбиз деп. Анан именно Назаралиева мага берди кагазды. Кудалар күйөөсү турат, бир тууган байкем турат, жаз кылат. Анан мен ыйлап, ошону кагазды берип, 2-3 барак ручкасын берип, менин почерким көрсөңөр, мындай тияка кетет да, ачким жок, ыйлап аттым да ошол жака. Баарына крупка эметип, ошону жастырып алыптыр. Асыр мына алар ошо кагазды силер заявление отказ жазбадыңарбы деп ошо бетин алып эметет да. Маркум Света үй бүлөдө 11 туугандын эң кичүүсү эле. Ал кыз төрөп, уулун карындаштуу кылууну самаган. Эне болууга камынып, бир топ кийимдерди да сатып алган экен. Бирок кыял ишке ашпай кете берди. Анын өлүмүнөн соң төрөтканадагы бир кызматкер жумуштан алынып, дагы 3 дарыгерге эскертүү берилгени менен жакындары муну адилетсиз чечим деп баалоодо. Энелерди кайсыл оорулардан жок кылып атабыз? Трагический ситуация кабылып калып атат. Бүгүнкү күндө ошо себептерине кайрылсак, биринчи себеп бул кандын көп кетүүсүнөн. Экинчи себеби бул инфекциялык оорулар менен ооруган. Үчүнчү себеби бул жанагы экстрагенитальный деп коебуз. Ошол эненин ал жанагы кош бойлуулуктардан башка дагы жүрөгү оорукчан, бөйрөгү оорукчан, туберкулез менен ооруйт, нерв ооруларында бар. Ушундай экстрагенитальный
көйгөйлүү катуу оорулар бар да. Дагы бир каарманыбыз Миргүл Жумалиева. 1 жыл мурун 39 жашында төрөтканада көз жумган. Нарындын Ак Кыя айылында жашачу. Артында 6 баласы жетим калды. Аялым өлдү деп ошол жерде жакшынакай ниет менен барып турганда аялым каза болуп калды дегенде ушундай эле абалда болдум, шоковый состояние болдум. Онча балам турат, антип минтип оюма түркүм келди. Миргүлдүн өмүрү кыйылган каргашалуу окуя 2014 жылдын 17 апрелинде болгон. Өлөрдөн бир күн мурун 6 айлык кош бойлуу келин ден соолугун начарлап Нарындагы облустук төрөтканага барган. Анын саламаттыгын текшерген дарыгерлер курсактагы бала чарчап калганын айтышкан. Бирок ымыркайды операция жолу менен алып салбай, аял өзү төрөгөнү оң деп корутунду чыгарышкан. Миргүл 6 саат азап чегип, акыры эс үчүн жоготкондо гана операцияга алып киришкен. Министерство здравоохраненияга чейин барып өзүнүн өмелери бар экен, протоколдору. Ошол жактан каратканда эми бул жазылып турат. İçindeki bala çarşap kalgandan keyin en ömrün 30 minütün içinde konsülüm çıkırıp, reanimatolog, anesteziyolog, büt barısın jakı ginekologlar çıkırıp alıp, konsultasiya kılıp turup, en ömrün saktap kalganга hareket kılıp, etirek alış kerek bolчу deyt. A bul vrachtar mına ошол экинде 11-12'de kıynalıp başlasa da 6 saat karabay koyup atpayбы. Kantip narazı bolбойсуң анан. Жубайынын өлүмүнө ошол күнкү дарыгер Барчынай Темированын шалаакылыгы себеп болду деп эсептейт. Андан бери күч органдарына кайрылып, дарыгерди жоопко тартуу талабынан майнап чыккан жок. Иш жогорку сотко чейин жеткен. Сот дарыгерди күнөөлүү деп тапканы менен окуянын мөөнөтү өтүп кеткенине байланыштуу камак же башка жазадан бошотулган. Андан бери Барчынай Темированын кызмат даражасы өсүп, иштеп жүргөнүнө маркумдун жакындары нааразы болууда. Өкмөттүн арызданып атып бүттүк. Аны барбаган жерибиз, баспаган тообуз калган жок. Салыктатып атып, бир жыл өткөндөн кийин бир жыл өттү, жеңилдик болот деп туруп куткарып ийди. Биз туламсам салат, балдардын баасы окуйт. Ушинтип кириз болбой калат кээде, чачы өрүлбөй калат кыздарымдын кээде. Мен ölürüm, menden жардам болбосо, өкмөт деле колунда бар кишинин сөзүн сүйөй чокчойт, болбосо бизге ушу канча арыздандык. Миргүлдүн өлүмүнө байланыштуу маселе жергиликтүү депутаттардын райондук жыйынында да көтөрүлүп, алар жогорку кеңешке кайрылуу да жолдошкон. Бирок убагында жооп берилбей, майнап чыккан эмес. Саламаттыкты сактоо министринин атына жазылган билдирүү да жоопсуз калган. Ошол кездеги вице-премьер-министр Эльвира Сариеванын маркумдун жакындарына берген убадасынан да дайын жок.
Биздин келин кайтыш болгондон кийин вице-премьер-министр Сариева Эльвира Кубанычбековна анан Динара Сагынбаева биздин саламаттык сактоо министри экөө келип Нарынга жолугушууга келип ошо жанагы Нарындагы терапия бөлүмүн көрүп, андан кийин роддомго бармак. Анан роддомго биз ошол кишилерге жолугалы деп роддомдун эшигинин алдында 5-6 автобус күтүп турсак, биздин Нарын областтык больницанын чоңдору же ошол роддомдун заводеленеси бизди ошол жолуктурганга аракет кылып, Нарындагы Московскийдеги мектепке алып барып, роддомго алып барбай кайра алып кетип калышканда. Андан кийин биз областтык обл администрациянын алдына барып жолуктук. Жолукканда деген биз ошондой өзүбүздүн жанагындай каралбай өлүп калган келиндин причинасы ушундай болду деп айтсак, Сагынбаева, Сариева экөө тең чогуу турганда вице-премьер-министр Сариева Эльвира 3 күндүн ичинде бул ишти 3 күндүн ичинде тыянак чыгарабыз. Тиешелүү кишилер жазасын алат деген. Бирок 3 күн эмес, даже ал киши кийинки кызматка кеткичекти бир жооп кайрылган жок бизге. Окуяга байланыштуу облустук төрөтканага барып, алардын пикирин билүүгө кылган аракетибизден пайда чыккан жок. Миргүлдүн жакындары күнөөлөп жаткан дарыгер Барчынай Темирова мында өзүнүн күнөөсү жок экенин, маркум ден соолугуна кам көрбөгөндүктөн ушундай жагдайга туш болгонун айтты. Бирок камерага сүйлөп берүүгө убактысы жок экенин белгиледи. Баса саламаттыкка көңүл кош мамиле жасаган деп дарыгерлер айыпты маркумдун өзүнө жана анын жакындарына коюп жатышат. Саламаттыкты сактоо уюмунун эсебинде Кыргызстан эне өлүмү көп катталган мамлекеттердин тизмесинен түшпөй келүүдө. Өткөн жылы 66 аял төрөттөн өлсө, быйыл жыл башынан бери 48 айып жарык менен кош айтышты. Саламаттыкты сактоо министрлиги эне өлүмү былтыркыга салыштырмалуу 30%га кыскарганын белгилейт. Ага карабай дарыгерлер маселеге олуттуу көңүл бурулбаса, абал мындан да начарлашы мүмкүн экенин эскертишет. Буга келгенде да бул бизге кыйынчылыктар бар. Эмнеге? Мында мен Советтер Союзу убагында чоңойдум, ошондо ден соолук программалары бар эле. Адамдардын көргөн иштен барып жат электе бир ден соолук программалары же күндүз базарлары ден соолук программалары элге жеткиликтүү тилдер менен ар кандай проблемаларды сүйлөшүнчү. Мен тилекке каршы айткым келет, ушул азыр биздин кээ бир маанилүү проблемаларды эле сүйлөп чыгыш үчүн же элге жеткизиш үчүн прайм тайм деп элдердин көп көргөн убагында 3 мүнөттүк, 2 мүнөттүк бир немелерди, клиптерди киргизип элге жеткизиш үчүн каражатыбыз жетпейт. Карап көрсөң, бүт баардыгыбыздын эле милдетибиз бир эле. Ошол элибиздин дени соолугу болсун. Ошол эле телевидение иштегендер эле биздин жарандар. Эртең болочок энелер, же болбосо бүгүнкү энелер. Дарыгерлердин изилдөөсүнө ылайык, төрөт учурунда каза болгон аялдардын көбү кан кетүүдөн жан таслим болот. Андан сырткары инфекциялык жана өнөкөт оорусу бар аялдарда да кош бойлуу кезде төрөт учурунда өлүмгө дуушар болуу ыктымалдыгы жогору. Кош бойлуу аялды өлүмгө түрткөн 3 себеп: кандын көп кетүүсү,
инфекциялык илдеттер, өнөкөт оорулар. Министр Талантбек Батыралиев энелердин өлүмүнө дарыгерлердин шалаакылыгы себеп болуп жатат деген божомолду четке какпайт. Бирок жакынын жоготкондор аны далилдеп бере тургандай арыз кайрылууларды жазбагандыктан маселе чечилбеген учурлар көп, дейт министр. Мен сиздерге айтып атканда мындай өзүмө актанып, саламаттык сактоо министрлигин системаны актагым келбейт. Кай сабалда келсин биз мыркайды куткарыш үчүн жаны көңүлдөн бүт аракетти жасашыбыз керек. Эмнеге эмне болуп атат деп атам. Бирок коомчулукта кээ бир биз жөнүндө негатив терс пикирлердин болуп калышына биздин да күнөөбүз бар. Коомчулук арасында дарыгерлер акчасы бар кишилерди жакшы карап, колунда жок адамдарга кайдыгер мамиле жасайт деген кеп сөздөр арбын. Муну өкмөт башындагылар да четке какпайт. Кош бойлуу менен врачтын арасындагы акча маселеси көтөрүлбөгөн бир системага киришибиз керек. Ал система электрондук гана система. Чет мамлекетке кандай? Келдиңиз, регистрациядан кирдиңиз. Регистрациядан катталды, кайра оңдой албайсыз. Азыр биз история балесин жазып атпайбызбы? Анан кийин проблема чыкканда көрүнгөндөй оңдоп атышат. Биздин кош бойлуубуз саат 5-те келди. 5:30-да төрөдү. 5-6-да бала жакшы болчу. Тиги жакшы болчу. Же болбосо 5-те келди, 6-га чейин каралбай калды. Эмнеге каралбай калды? Чет мамлекетте булдардын бүт баары электрондук системада болуп, керек болсо видео система немесинде адамдын субъективдүү мен мындай кылайын дедим эле, мындай болбой калды деген болбош керек. Так чет мамлекеттеги клиникалык протоколдордун негизинде келген кош бойлууга заманбап мамиле жасашыбыз керек. Серепчилердин баамында эне өлүмүн азайтууга жогорку бийлик даражасында кам көрүүгө жетишерлик көңүл бурулбай келүүдө. Мурдагы вице-премьер-министр Дамира Ниязалиева бул маселени жогорку кеңешке көтөрүп чыккан жайы бар. Бирок андан ары кандай кадамдар болгону коомчулукка маалым эмес. Мына мен өзүм укук коргоочумун, менин семьяма ушундай аябай чоң кайып келди да. Мен уже 4 ай кабинеттерге заявление жазып, штабка барып ошо карапайым эл мына айылдарда ал эмне кылат колунан? Эчтеке кыла албайт экен. Ыйлап калат экен. Мына мен бүгүнкү силерге арманымды айтып, Света кандай жарык болчу деп ушу Кыргызстан баары көрөт Светаны. Биз ошо бир туугандар кичине ушу Светабызды көрүп калсын, кандай аябай жакшы ушу жашоого ыраазы болуп жашайм деп үмүт кылган бул сиңдим. Биз хоть ошону кылдык. И то врачтар мына иштеп ордунан бир да жылбай, бир да бизге айткан жок, ушу кечирип койгула деп. Мындай врачтар иштеш керек. Kızım aябай чукул эле кичи балам менен ошо кичирээк кызым экөө аябай куза болду. Больницага 2-ден жатып чыкты. Улам ооруп, улам антип эме болуп атып.
беймаза турмуш болду да эми, мындайча айтканда. Кызым тиги аркыга кирип алып ыйлайт көбүнчө убакытта, беймаза кылат да. Аны 2 жолу ушу больницага жаткырдым ушу эмеси боюнча. Такыр эле сүйлөбөй, эчтекеге көңүл бөлбөй. Кичине балам менен кызым экөө аябай сабыркады да. Алардын эми жа кузасы тарасын деп кийимин жыттатабыз. Ошо мүржөгө чейин улам алып барып, топурагын карматып жыттатып, ошол эркинде эме болот, эми топор суу тартып ишкенинен ошол эркинде аракеттерди кылдым.